Салам, достор! Сонун Нур каналына кош келипсиздер. Бүгүн сиздерге гүл жөнүндө айтып берейин дедим. Бүгүнкү гүлүбүз рио гүлү жөнүндө болмокчу. Бул комнаталык гүл, чоң эненин сандыкчасы, бабушкин сундучок деп да коюшат. Мекени Орто Азия, Түштүк Америка. Рио анча чоң эмес, көп жылдык гүл, жакшынакай түркүн жалбырактары менен. Бул гүл жай айында гүлдөйт, күн нуру жакшы тийсе. Башка айларда деле гүлдөй берет. Сандыкчанын ичинде кичинекей ак гүлдөр ачылат. Рио гүлүн үй шартында өстүрүү эң жөнөкөй, кам көрүүнү аз талап кылган, үйдө жана офистерде өстүрсө да болот. Жарыкты өтө жакшы көрөт, жай айында күндүн нурунан абайлаш керек. Температура жайында 20-24 градус, кыш мезгилинде 16дан төмөн эмес болуш керек. Сквозняктардан, температуранын өйдө төмөн болушунан сакташ керек. Сууну жай айында көп ичет, кышта сууну аз куябыз. Суу куюу үчүн жумшак сууну алышыбыз керек. Мезгил мезгили менен суу чачып туруш керек. Жер семирткичтерди рио гүлү үчүн жай айында 2 жумада бир жолу минералдык жер семирткич берилет. Көчүрүү үчүн жаз айында көчүрүлөт. Тамыры чаржайып өсөт, ошон үчүн дренажды көп салыш керек. Атайын гүлдөр үчүн топурак колдонулат. Көбөйтүү үчүн жанында чыккан бутактарды алабыз, ошондой эле уругунан да көбөйтсө болот. Өстүрүңүздөр, гүл ачылып, маанайды көтөрсүн. Каналыбыздан көрүшкүнчө саламатта бололу.